Ассалому алейкум, туугандар! Мына Реликт препаратын мен өзүм багыма алып келип испытание кылайлы деп, мына иним экөөбүз иштеттик эле. Азыр иним өзү агроном, Киргизско турецкий университетте агрардык факультетин бүткөн Руслан Бекназаров азыр бизге Реликтин таасири боюнча кичине баян кылып берет. Ассалому алейкум, Русланбек! Ассалому алейкум, туугандар! Биз Реликт фирмасынын дарылар, микроэлемент, макроэлементтер, дарылар чачып көрдүк, бүт баардыгын эле почти чачып көрдүк. Эми бул цинк дагы өтө жакшы экен. Биз мына жака кулпунай айдаганбыз. Кулпунай, э? Кулпунайга чачып көрдүк эле, ушул ушуга чейин жапжашыл болуп турат, дагы деле көк көк болупчу. Жаман бедедей жашыл го мунун. Эми жерде деле андай деле күч жок, бирок ушул чындыгында мындай күчтүү дары экен да. Таасири аябай жакшы. Аябай жакшы болду. Анан бул жака алмаларга дагы бергенбиз көчөттөргөчү. Көчөттөр, э? Эки катар, 1,5 катарга бердик. Алар деле баягы шакталуусу өтө жакшы болду да. Башкача. Шакталып көбөйүп кетти, кайдагы барып жулуп чыкты. Жулуп чыкты. Көбөйүп кетти да, бири бирине конкурент болуп. Ошон үчүн керек шакты калтырдык, анан жонорду кадимкидей эме кылды. Ошо ылдыйракта жоноргондору байкалып турат азырчы. Жок, мына клубниканы карап эле өткөндө мындай эмес эле да, кара, жапжашыл болуп калыптыр го кайра. Анан ушул фосфор удобрениясын ушул бедеге чачканбыз. Бедеге жүрчү ошол жака. Ошо чачкан жери. Фосфорду көрсөтчү, фосфор да. Фосфор, ушуну. Бедеге чачтың эле, э? Ооба. Кандай таасир берди? Муну барганда өз видеодон эле көрүшү керек, ошо. Клубниканы действительно жапжашыл. Ого, беде катуу көтөрүлүп тур, э? Беде ушул жазда келген беде. Жазда эле. Бул былтыркы эмеспи? Быйылкы эле беде ушундай болуп атабы? Беде ушул фосфор септик. Фосфорду. Өйдөрактары мындай эмес, сепкен жерлерибиз жакшы көтөрүлдү. Мына ушул жерге септиңер эле. Сепкен быйылкы беде да. Эми быйылкы беделер мынча көтөрүлбөш керек, жакшы болду. Анан мынакей сеппеген жерлер, мына жерге деле бир аз сепкен турат да. Эмне жерге бердиңер эле? Бергенбиз. Мына теке менен кеткен да, баягы трактор мына жасап алып сепкенибиз. Трактор, э? Мынаны кара, кадимкидей мына себилген эмес, э? Жок. Реликт берилген эмес, и реликт берилген жагы бир, э? Мындан ошого сурап атам. Ошо полосага сепкен экенсиңер да? Ооба, ошого баасын сурап атам, арзан эле экен. Эми арзаныраак болсо, окшогон эле себип алыш керек экен депчи. Да, болду. Ошого. Мына, туугандар, көрдүңөрбү, мына быйылкы эле бедеге ушундай сепкен жери и сеппеген жери, карагыла, разница. Мына сепкен жери и мына себилбеген жери ылдый болуп турат. Бияка себилген. Бияка бердиңер, э? До конца бердиңерби? Жок, 50 метр. 50 метр о жерге чейин эле да, бирок сонун көтөрүп тур, э? Ооба, жакшы болду. Реликт, буга цинк бердиңер, э? Жок, цинкти бияка бергенбиз, фосфорду буларга бердик. Фосфорду? Күч берет дагы. Мына, туугандар, Реликт көрсөтүп койгон банкаларын. Реликт, фосфор да. Ушу экөөнү канчага жетти ушул экөө? Бул экөөнү бир үч заправка кылдык, 500, почти 400 литрдей сууга иштеттик. 400 литр сууга. Ооба.